Сонун нерсе бар, айтпай унутуп кетиптирмин. Play Marketке киребиз дагы, Play Marketте хэштег деп жазсак, даяр хэштегтер бар, но ал жерде 20-30 чакты чыга берет да. Ошон үчүн кыскартып, өтө көп хэштег койгону болбойт, где-то бир 20га чейинби, 20 штукка чейин эле хэштег койгону болот. Ушул жерге хэштег деп жазсаңыз, для Инстаграм, мынакей, хэштегтердин түрү чыгат. Мен монусун установить эткенмин, даяр хэштегтерди берген. Мына, чыкты уже, «Найти хэштеги». Мынаны караңыз, мисалы үчүн, «Онлайн работа» дең, предлагать этет. Муну окейди баспастан, монтип өзү предлагать эткенде ушунусун басыш керек экен. Пусто дейт го. «Кыргызстан» деп жазып көрөлүчү. Мынакей, мына ушинтип чыга берет экен. Булардын да эмнесин аласыз, эмнеси жок. Мынакей, популярный немелерди чыгарып коет да, «Копировать» дейсиз. Найдите специалиста на профи.ру. Выберите. Мынтип эме кыла берет. Анан кийин рекламасы чыгат, рекламасын жок кылабыз дагы, «Разделить». Эми Инстаграмыбызга барып туруп, же болбосо мен мына жерге эле таштап коеюн. Куду ушундай болуп постуңузга туруп калат. Буларды дагы баягы вставить эткен учурда оңдоп койсоңуз болот да, удалить эткен удалить этип, башка кылган башка кылып.